Туугандар, бүгүн Жалал Абад Көк Арт жергесиндебиз. Ушундай Көк Арт жергесинен мындай 3 жаштагы мындай өспүрүм сатылат экен. Өзү 3 жашта экен, бирок азуу сайкуун экен, а? Окей. Жаныбар бою 1,65 плюс экен, досум, а? Досум, линиясы боюнча деле айтып кое бербейлиби же жактырган адам болсо чалса, айтып бересиңби? Досум, маалыматын айтайлы анда. Жооштуктарын, боюн, жашын дагы өзүң жакшылап айтып өтчү, досум. Жашы бышты. Бышты, 3 жаш, досум, а? Быштыдан өттү да эми, жаңасы. Бою 1,65 плюс. Бою 1,65 плюс экен. Минги да, досум? Минги, улак көргөн эмес. Улак көргөн эмес. Бою 1,65. Порода кандай болуп калат, досум? Породасын точно билбейм. Аралаш да. Кыргыз жылкы менен аралаш, а, досум, а? Ата жагы башка жылкыдан экен, эне жагы таза кыргыз жылкыга ілешет экен, туугандар. Минги, досум, а? Мындай мингенде корсонуп турабы же кандай? Мингенде жакшы. Жош элеби, кадимкидей элеби? Жаш бала эле мине берет. Азыр кечирээк болуп калганга. Өзү күлүк жылкыдай көрүнөт да, досум, ат. Скорость жакшы. Скорость жакшы, сери бийик ат күлүк болот деп уккан элем саяпкерлерден. Мынакей. Алды жагы өтө бийик экен аттынчы. Аттын кашкабагы. Буту колу таза, досум, а? Жеп ичиши зор, кудай кааласа. Баасы канча, досум? 350. Аз-маз кеми бар. Баасы 350 миң сом, кеми бар экен, туугандар. Кимге жакса, ээсинин номери экранда болот, ээсине чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. А, жаныбар. Досум, мингенде эле убакыт жок окшойт мунун, а? Туруп бук болуп калыптыр жаныбар. Аз эле минди. Алды, мынакей.